Мен элди аралап келдим. Мурда көпүрөнү сурайт эле, жолду сурайт эле, бала бакчаны сурайт эле, суу чыгарганды сурайт эле. Азыр эмне болуп баратасыңар, ынтымак болсоңор болот беле, саясий маданиятты бизге көрсөтсөңөр болот беле деген маселени айтып атат. Элдин үнүн жеткизүү менин депутат катары милдетим. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, эртеси чыгып алып көрүп атасыздар, Кыргыздын баатыр жигиттери, бука моюн, бурасан жигиттери бир саясатчыбызды колдоп, экинчисине тил тийгизип, андан кийинкиси тигилдин тарапкерлери чыгып алып, буга тил тийгизип, ошентип отуруп ынтымак ыдырап кетет. Ушул күчтү колдон келсе, башкаларга көрсөтөлү. Ушул жердеги сөздөн кийин, ысы окуядан кийин көрдүңүздөр, чек арада бир окуя чыкты. Бизге азыр батынбай тап бергендер көбөйдү. Эмнеге анткени тилибиз бирикпей атат, башыбыз бирикпей атат. Биздин сүрүбүз, сырыбыз кетип атат. Ошон үчүн ошол жигиттерге кайрылат элем. Балки менден күчүүдүр. Ошол күчтү, ошол духту, ошол демди тышка көрсөтөлү. Менин бир тилегим ошол. Азыр болуп көрбөгөн ынтымак керек. 100 адамды бир адам кубалап келатат дейт. Алдынан бирөө чыгып айтыптыр. Силер 100 экенсиңер, бул жалгыз экен. Эмнеге качып келатасыңар? Токтоп, биригип төпөштөп койбойсуңар десе, биз кайдан билели ким бизди кубалап келатканын деп коет дейт. Азыркы биздеги акыбал ошого жакындап баратат. Качан ынтымак болот? Ынтымак качан болот? Мен бирдекени байкадым, ушул парламенттеги ал акыбал өкмөт менен парламенттин мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет экен. Элибизди кадимкидей кыжлат кылып коет экен. Качан ынтымак болот? Качан өзүңө каалаганды башка бирөөгө каалаганда, өзүңө каалабаганды башка бирөөгө каалабаганда. Бирөөнүн ызатын, аброюн тебелип эч качан ызат аброюга жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү. Азыр топурагы торкоо. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде үстүбүздө өсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текебердик кылбайлы. Bir adam ушундай байлыгына, бийлигине таянып текебердик кылганда бир данышман айткан экен. Ичиңди жарса эмне чыгат билесиңби деп. Бул бир. Улуу сөздө уят жок, кандай тамчуудан жаралдың эле өзүң жийиркеңден. Ушуну эстеп кой деген. Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң акыбалың кандай болот? Ушуну эстеп кой деген. Кокус тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт? Ушуну эстеп кой деген. Топурактан жаралып, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду? Канча министр келди, канча өкмөт башчысы, канча президент чыкты. Биз сизден сенге бир дагы өтөлөк болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи. Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакыныраак. Чындап, ушунчалык абройлуу саясатчылар өткөн. Манас атанын тарыхын караңыз. Алмамбет тил тийгизген, каныңа көңдүм эмне кылам деп чубак айткан. Ошол жеткен адам Манас атабыз кичпейилдик кылган, укмаксан көрмөксөн болгон, мына ушул бийиктик. Исхак Разаков атабыз Кыргызстанды агрардык өлкөдөн, мал баккан, кой баккан өлкөдөн, анча жер иштеткен өлкөдөн индустриалдык деңгээлге жеткизип койгон. Бирок ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Султан Ибраимов жөнүндө угам. Акырын сүйлөп койчу дейт, жумшак сүйлөчү, бирок иш кете берчү дейт. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт. Ызатты жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейилиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Мен өткөн ушул сөз сүйлөйүн дегем, көрдүңүздөр, 28 жолуп жазылганмын. 26-чыга келгенде добуш берип токтотуп койдуңуздар. Айтып алсам болот эле. Бирок элдин арасына барганда, чын айтам, булсам жолду да эч ким сураган жок, каналды да эч ким сураган жок, ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле мурда Кытай шоу бизнестин жылдыздарын көп көрөт деп. Азыр эң көп көргөн биздин ушул жердеги талкуубуз экен. Бир эле Кыргызстан эмес, бүт дүйнө көрүп атат. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, замандаштарым, эч ким жүрөгүнө кабыл албасын, болгон ынтымак бололу деп атам. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ошол айтылат. Эгерде ынтымак кетсе, башыңдан алтын так кетет деген ошол болот. Алтын тажы кетет деген, алтындан алтын так кетет деген ошол болот. Кудайым колдосун, коргосун. Бир сөз бар дагы. Адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Дарага таянба, бир күнү урап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Таянсаң ыйманыңа таян. Таянсаң жаратканга таян. Бирибизге таянып отуруп, бирибиздин көңүлүбүздү орто албайлы. Өмүр кымбат, өмүрдөн да көңүл кымбат. Биз бул жерден саясий маданиятты көрсөтөлү. Чын айтканда блогерлерибиз, элибиз, журтубуздагы ким катуу сүйлөсө, бирөөнүн ызатын, аброюн тебелесе, о жайлады, кыйраты деп отуруп, ошолордун көңүл көзүн карап отуруп ушул деңгээлге жетип калды окшойт. Ошон үчүн беркисинде да бар, керкисинде бар, кетменинде бар деген сөз бекер эмес. Мен муну өзүм айтып атам дагы. Ар бириңер мени жумуштатсыңар. Ар бириңерден бирдеке үйрөнүп атам. Менде жок жакшы сыпаттар, сиздерде бар. Ошон үчүн Кудай сен жакшы, мен жакшы, сен жаман, мен Кудай сен саман дегенден Кудай сактасын.
Сен жакшы, мен жаман дей берели, сен будай, мен саман дей берели, сен бийик, мен пас, сен алтын, мен таш дей бересиз келе Кудай бир сөз өтө бересиз.